Орозо айында эң көп айта турган нерсе бул астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Орозонун ичиндеги эң чоң нерсе бул адамдар тамактан эле тыйылбай, суудан эле тыйылбай, ошол эмес, эрди аялдык мамиледен эле тыйылбай, анда тилиңди тамактан эмес, ушактан тый. Эгерде бирөөнү ушактап алган болсоңуз, кечирим сураганга шашыңыз. Ушак, бирөөнүн аброюн төгүү, уурулук, жанакындай бир каракчылык деген нерселер болбош керек. Орозо убагында бүт адамдардын күнөөсү кечирилет, бирок үч түрлүү адамдын күнөөсү кечирилбейт, унутпагыла. Биринчиси ошол арак ичип жүргөн адамдын күнөөсү кечирилбейт. Экинчиси ата энесине ак болгон баланын күнөөсү кечирилбейт. Үчүнчүсү зулумдун күнөөсү кечирилбейт, заалымдын.